Супер ТВ телеканалын жана Супер ТВ YouTube каналынын жалпы көрүүчүлөрүнө салам. Мынакей бүгүн биз дагы бир рецепт счастья аттуу кыргыз тасмасынын жабык көрсөтүүсүнө келдик. Бул тасма кимге таанык деп турсаңыздар, өзүңүздөр билген акыркы сабак сериалын тарткан жана ошондой эле Салам Нью-Йорк апам издеп тасмаларын тарткан Руслан Акунга таандык. Бул тасмага дагы акыркы сабактагы урмат тагырагы Кутман тартылды. Бул тасмада Кутман кандай ролду жаратты? Ал эми Руслан Акун кандай шедевр жаратты? Анын баардыгын сиздерге алдыда көрсөтүп беребиз. Андыктан бизден алыстабаңыздар. Бул тасмада дагы сиз башкы ролду жараттыңыз. Кандай болду? Оорчулуктар болду? Негизи оорчулуктар болду, ооба. Анткени бул ролдо мен байдын баласын аткардым. Тий ролдо деген өзүмдү почти аткарган болчум. А мунусунда деген байдын баласы болуп калдым. Бирок негизи мен мындай чыныгы жашоодо 570 деле айдабайм, самолеттордо деле көп учпайм, чет өлкөлөргө деле чыкпайм. Ошондуктан бир аз кыйын болду деп ойлойм. Кайсы өлкөгө барып тартып келдиңиздер ошондо? Турция, Анталияда. Эми бул жакта сурап кетпесек болбойт. Башка кыз менен тартылды болгондо дагы ал тасмада, бул тасмада дагы сүйүшүп жүрөсүз ал кыз менен, туурабы? Тасмада? Ооба, бул тасмада. Ооба. Кандай экен көргөндө? Көргөндө Кутмандын жанынан өзүңүздү көргөн жоксуз, кандай болот экен сезимдер? Түшүнөм. Себеби өзүм дагы актриса болуп чыгармачылык жакта иштейм, ошол себептен колдойм Кутманды, түшүнөм. Нормалдуу эле нерсе деп ойлойм. Башка да өнөктөштөрү болот, анда дагы колдойм. Сизчи, океананы кызганат белеңиз? Башка ролдо катышсабы? Башка мырза менен балким сүйүктүүсү болуп аткарса. Негизи кызганат болчумо? Сиз кызганбайсыз. Кызгансам дагы түшүнгөнгө аракеттенем. Анан дагы айтып кетпесек болбойт, сиздерди кыз жигитсиздерби деген суроону беришет, сиздер жөн гана доспуз деп жооп бересиздер. Бирок кечээ күнү байкап калдык, сиз экөөңүздөрдүн жетелешкен сүрөттөрүңүздөрдү киргиздиңиз. Бул көрүүчүлөргө да интрига жаратты десек болот да. Же ачыктайын деп чечтиңиздерби? Эми бул интрига бойдон эле кала берсин анда. Бирок канча убакыттан кийин ачыктайын деген оюңуздар бар анда ошо интриганы элге калтырган? Ошо ачыктаганда анык болот го. Мисалы, качан дейсиз? Сиздин оюңуз боюнча? Эми буюрса жакында. Жакында ачыкка чыгарасыздар мамилеңиздерди. Жакшы. Айтыңызчы, Океана менен бир тасмада аткарган сизге оңоюраак болдубу же жаңы кыз менен аткарганбы? Океана менен аткарган негизи оңой болду. Сериалда оңоюраак болду э сизге? Анткени срок көп болду да. Биз 2 ай тарттык. 2 ай тарткан үчүн көп мындай жакын таанышып, көп сүйлөшүп калдык. Жакшы. Эми сиз болсо анда Кутманга болгон каалоо тилегиңизди, ийгилигиңизди каалап коесуз да сөзсүз түрдө, э? Ооба. Достор, баарыңыздар эле биздин актерлорду, акыркы сабак сериалынын актерлорун жаңы проекттерди каалагансыздар. Мына Кутмандын акыркы сабактан кийинки проектиси чыкты. Баарыбыз келип, көрүп, колдоп коелу. Колуңан бар кел. Руслан мырза, саламатсызбы? Биринчиден жаңы тасмаңыз жарык көргөнү менен куттуктайбыз. Негизи канча аралыкта ушул тасманы тарттыңыздар жана канча каражат кетти негизинен? Анткени чет өлкөгө барып тартып келдиңиздер. Ооба, бул тасманы биз тарттык. Бир айдын ичинде тарттык. Анталияда, негизи Түркия өлкөсүн бүткүл кыдырып чыктык. Анан башталышы Кыргызстандан тартып, анан бул эми саякат жөнүндө окуя болгондуктан, сүйүү жөнүндө окуя болгондуктан ошо Түркияга барып тартып келдик. Анан биздин башкы ролдо ошо мага акыркы сабакта аябай жакты Кутман, ошо менен иштеш. Анан ойлодук, ушу Кутманга арнап бир роль жасалычы, мунусунда такыр башкача каарманды жаратсын деп, ага атайын ошо энчилеп роль жазып, каарман жазып, анан ушуну тарттык. Демек бул тасманы сиз Кутманга арнап жазган экенсиз да, э? Ошо Кутманды тартабыз деген ой? Ооба.
Жакшы. Негизи акыркы учурларда байкасак, сиз ошо акыркы сабакта деле бул рецепт счастья тасмасында деле сиз жалаң жаш, жаңы жүздөр менен, жаңы таланттар менен, жаштар менен иштешип атасыз да, кандай болот экен? Негизи оорчулуктар көп болсо керек. Жок, анткени жаш болсо да аябай таланттуу. Биринчи мындайча айтканда, биринчи кадамы болсо дагы аябай кандай чоң ишенич менен мындай салмактуу, оор басырыктуу мындай мамиле менен, аябай кесипкөй мамиле менен аткарышты өзүнүн ролдорун. Анан бир четинен дагы биз ушул жаңы жаштарга, жүздөргө ошолорду ачып, жолун ачып берип, тушошун кескен өзүнчө мындай рахат да. Эске алсак, Салам Йорттодо деле апамды издеп, ошол андан кийинки тасмаларыбызда деле биз ошо жаңы жүздөрдү ачкан өзүнчө бир рахат экен да. Кутман мырза айтып калды элем. Руслан байкебиз айткан, эгерде жакшы аткарыңыздар келсе ролду, анда сөзсүрө бири бириңиздерди сүйүшүңүздөр керек деп, Акияна менен Урматтычы. Бул тасмада деле ошондой болсо керек. Бул тасмада деле айткам, бар депчи. Бар, давай десем ал. Тартынып, мен кантип эми, кантип бат эле мындай күнө албайтам деп шылтоо издеп жүргөн. Бирок эми булар ошого карабай жакшы эле аткарды деп ойлойм. Чет өлкөгө барып тасманы тартып келиптирсиздер э. Кандай болду бул сиздин биринчи тасмаңыз билишиңизче? Негизи бул биринчи тасмабыз. Анан кандай бир оорчулуктар болбосун, бул жакта группабыз аябай жакшы болду да. Группа болгон үчүн баардык оорчулуктардын баарын жеңип кеттик. Жакшы. Негизи Кутман буга чейин профессионал болуп калдык десек болот. Анткени Руслан Акын менен буга чейин иштешти. Биринчиден, экинчиден тасмага тартылган. Сизге үйрөтүп атты, актёрлук жаатында колдоо көрсөтүп атты. Негизи колдоолор болду. Анткени Кутмандын жанында өзүмдү эркин сезгеним үчүн ойногон дагы жеңилирээк болду. Сиз бул айым тууралуу эмне айтып кетесиз? Кандай ойнойт экен негизи? Кандай оорчулуктар болду? Кандай кызыктуу учурлар болду дегендей? Негизи Аяна эмгекчил. Бирдемеси окшошпой калса, азыр окшоштурам деп кайталап болсо дагы окшоштурат. Колунан келет. Колдоо көрсөтүп аттыңыз сөзсүз. Ооба, сөзсүз түрдө. Эми көрүүчүлөрдү анда бул тасмага чакырып кетесиздерби биргеликте? 10 февралда бүт Кыргызстан кинотеатрларында Рецепт счастья киносуна келиңиздер, көрүңүздөр. Бул сиздин бир тууган иниңиз экен. Ачыктайсыңарбы? Ооба, бул иним өзү каяктан болот элең? Негизи түйүм Кочкордон да. Кочкордон. Да, биз мен күн көрбөй өсүп калгам кичине. Кочкордо. Жок, ата энем мигрант болуп кетип Россияга. Аякта күн көрбөй ошентип өсүп калганбыз да. Ошо кичине башкача. А так негизи мага суроо барбы же кандай эмне? Көпчүлүк негизи чынында эле окшош экенсиңер. Көпчүлүк айтабы мындай окшоштуктар бар экен деп. Чачыңарда окшоштук бар экен. Биринчи жолу Манас менен докторуп таанышканда чачы мындай эмес болчу, э? Да, мындай эмес болчу. Да. Бирок сен менен учурашкан кезде ошондой кылып койдун да сен. Экинчи этажда иштейм, бул төртүнчү этажда иштечи да. Ал көтөрүлүп кино режиссер болуп кетпеди. Успехов, брат, успехов. Жакшы. Негизи эмне себептен ушундай чач жасалганды кылдыңыз эле же Азимхандын фанаты элеңиз? Ооба, мен Азимханды 7 жашымдан бери көрөмүн выступленияларын. Ошондуктан аябай фанат болуп, ушундай чачы болгондор адамдар креативный болот экен деп мындай бир ойлогом. Ооба, Азимхан мага ушул неме көрсөткөн да. Ушундай болсоң, ушундай кинолорго тартыласың, чачыңды жасатсаң деп. Ооба, күндө эртең менен туруп баягыны жасайбыз. Процедураларды Азимхан өзү билет. Ошону жасатып анан чыгабыз да. Ушундай ийгилике жетесиз. Ийгилике жетет экен. Ооба. Жакшы. Демек көрүүчүлөрдү ушундай чач жасалгасын жасаш керек экен, э? Ооба, эми өзүңөр билесиздер да, көп жерде известный режиссерлордун чачы кудрявый болот. Жакшы. Пушкиндики деле, э? Ооба, Манас жакында известный. Жакшы. Эми бул тасма тууралуу кыскача айтып кетсеңиз, кандай болду? Бул сиздин биринчи тасмаңыз болсо керек. Ооба, биринчиден Руслан Акун байкеге аябай чоң ыраазычылыгын билдирем. Эмне дегенде бул автор сценарий жана бул идеяны өзү ойлоп тапкан байкебиз. Ушул Руслан байке мени режиссер катары ушул фильмди тартасыңбы деп сунуштаганда мен аябай биринчи ишенбегенмин, эмнеге мен кандай эле депчи. Бирок ал менен жолугуп сүйлөшкөндө уже мага баарын так түшүндүргөн, эмне кантип жасалат. Ошондуктан бул киного келгениме аябай кубанам.
losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. Тасмада Айдар аттуу жигиттин 2 жашоосу чагылдырылган. Бири атасынын акчасына таянган байдын баласы болсо, экинчиси жөнөкөй кызды чын жүрөгү менен сүйгөн, өз эмгеги менен ийгиликке жеткен боорукер жигит. Алло, шеф, звонили? Это я. Передайте трубку. Он занят. Вчера не могли дозвониться до тебя. Я с друзьями, у меня мальчишник. Я в Турцию улетаю на несколько дней. Говорит, вылетает в Турцию на мальчишник. Что, денег хочет? Деньги нужны? Деньги есть, поговорить надо. Раз деньги есть, зачем ты его тревожишь? Он столько ради тебя делает. Уважаемых гостей собирает. Лучше помог бы. Мораль мне не читай. Ты мне кто? Мать? Сама присосалась к его деньгам, а теперь тут мне базаришь. Вы устроили эту свадьбу, вот вы и готовьтесь. Что говорит? Денег просит. Ну возьми сейф, отдай. Телефон мне выше хотя бы. Покажи, брат, как надо. Давай. Подожди, подожди. И что ты хочешь сказать этим? Ты ее зажаришь, что ли? Ее? Смел. Если мужчина разбогател, но при этом сохранил первую семью, это многое говорит о нем. Я не уважаю тех мужчин, которые заводят себе вторых жен. Тасма аяктаган соң продюсер жаш актерлорду эл менен кененирээк тааныштырды. Ал эми Кутман продюсерге жана ата-энесине ыраазычылык билдирди. Рыспай, Аяна и, конечно, Кутман Айчиев. Это для него дебют в большом кино. Вы его все прекрасно знаете с сериала. Если честно, очень сильно волнуюсь. Самое главное, что спасибо, что пришли и поддержали. Я вас всех люблю. Отдельная благодарность моим родителям. Я их очень сильно люблю. И спасибо Руслан Байке, Манас Байке, что поверили в меня. Я надеюсь, что не подведу вас в дальнейшем и покажу себя на максимум. Вот. Всех люблю. Күнөр жеке саламатсызбы? Тасмага келип калыптырсыз. Көрдүңүз э аягына чейин. Тасма негизи кандай болуптур? Эмнеси менен өзгөчөлөнүптүр? Эмнеси жакты? Мен чындыгында кандай болот экен деп аябай мындай менде толкундануу болду. Себеби бул фильмдин режиссёру Манас Калдаров, менин иним болот. Ошондуктан бул инимдин эмгегин кандай болот экен деп мен чындап толкунданып бүгүн келгем фильмге. Өзүм көрүп атып, өзүм көз менен жашып кетти да сүйүнгөнүмчө. Инимдин ушунчалык ийгилиги мени аябай кубандырып атат. Себеби фильм чындыгында аябай мындай чыныгы турмуштан алынган фильм болуптур да. Мындай кээде тартат го кино фильмдерди мындай арзан эле тартып коет го. Бул жерде ушунчалык акча каражатындагы бүт, мисалы зарубежге барып кинону тартыштагы биз өзүбүз мисалы 3 мүнөттүк клипке канча акча коротобуз да. Бул целый 2 сааттык фильмди зарубежде тартып келиптир да. Болгондо да кымбат автоунаалар менен кымбат гостиница отелдерде ушунчалык сонун ойношуптур. Ушул тасманын кайсы жери сизге эң эле мындай эсиңизде кала турчу болду? Бир өзгөчө эмоция тартуулаган жери болду. Өтө мындай жүрөгүм ооруп кеткен жери жанагы Турциядан келип анан жанагы жөнөкөй жумуштарга келип иштеп калды го ошо балачы. Келип жана жөнөкөй адамдардын жанына келип мен булар дагы адам да мен деп анан келип ушул кишилердин жанына отуруп алган моменти өтө трогательный экен да. Ошол жерден да көзүмөн жашып кетти анан романтика болгон
болгон жери жана кыз менен бала жанагы деңиздин астында отурган жери сонун. Гүлнара жеке саламатсызбы? Тасманы көрдүк. Эми кандай эмоция калтырды сизге? Өзгөчө эмнеси жакты? Жакшы, негизи Руслан акынын кинолору бар жагат. Мындан мурунку кинолору дагы мыкты чыккан. Анан бүгүнкү киносу дагы жакшы тартылыпты, актёрлор да жакшы тандалып, жакшы ойношуптур. Эми бул дагы мындай сабак боло турган кино экен. Өзгөчө биздин азыркы жаштарга ошолордун баягы эми ба чоңдордун балдары көп, анан ошондой жашоону ошондой образ жизни ведут деген сыяктуу көрсөтүлүп атат да. Анан менимче бул сабак болот болуш керек жаштарга. Мындай бир тарбиялык мааниси бар жакшы кино экен, мага жакты. Анан дагы баардык көрүүчүлөрдү ушул тасмага чакырабыз да сөзсүз. Буюрса баардыгыңыздар ушул рецепт счастья деген тасма биздин кыргыздын таланттуу жигиттери жараткан сонун кино экен, ошого келип көрүп кетиңиздер. Мынакей рецепт счастья тасмасындагы болгон кызыктарды сиздерге көрсөтүп, чагылдырып берүүгө аракет жасадык сөзсүз түрдө. Баардыгыңыздарды 13 февралдан тарта ушул тасмага чакырабыз. Анан сөзсүз түрдө бизди каналга катталып, комментарий жазып, лайк басканды да унутпаңыздар. Сиздер менен мен Аида Багышбекова болдум.